Кыргызстандыктарга миллиондорду убада кылган элдик лотереянын ишмердүүлүгүнө кылмыш иши козголду. Буга башкы себепкер катары мамлекеттик каржы базарын жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматынын мурдагы башчысы Руслан Тойчубеков шектелүүдө. Тергөө органдары ага жеке кызыкчылыгын ойлоп, Райдер Associates Limited компаниясынын филиалына лотерея ойнотууга уруксат берген деп айыптагууда. Буга кошумча компанияны салык төлөмдөрүнөн да бошоткон. Тойчубековдун мындай кадамдары мыйзамга каршы келерин ички иштер министри. Получили прибыль в размере 315 миллионов сомов. Ушул убакка чейин компанияга 315 миллион сом киреше түшкөн. Талапка ылайык кирешенин 10% мамлекеттин казынасына түшүшү керек эле. Бирок алдамчылык жолу. Тойчубековдун катыштыгы менен бул 10% алар өздөрүнө алып калышчу. Өз ара бөлүшүп алышчу окшойт. Натыйжада мамлекетке 31 миллион сом залал келтирилди. Бирок Тойчубековдун азыр кайда жашырынып жүргөнү белгисиз. Мындан улам ага издөө жарыяланды. Ал эми компаниянын жетекчиси Түркиянын жараны Танжу Кылыч менен башкы бухгалтер Мерим Сыркынты кармалды. В отношении них избраны меры пресечения, связанные с арестом. Аларга жемкорлук жана кыянаттык менен пайдалануу күнөөсү тагылды. Үчөөнүн тең күнөөсү далилденди. Биз бардык соттук экономикалык экспертизаларды өткөрүп, күбөлөрдөн көргөзмө алдык. Учурда алар убактылуу кармоочу жайда. Элдик лотереянын иштешине мүмкүнчүлүк берген күөлүк жокко чыкты. Компания ушул күндөн баштап ишмердүүлүгүн токтотушу керек эле. Бирок кылмыш иши козголгонуна карабай, жарандар лотереяны сатып алууда. Райдер Associates Limited компаниясынын кожоюндарына Түркиянын укук коргоо органдары менен Интерпол издөө салганы буга чейин айтылып келген. Альбина Сулайманова, Жубек Апарбекова, Элдар Асамбаев, Коомдук Биринчи канал.